Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган бүгүн 29 мартта саат 10:30-да баштала турган Орусия менен Украинанын делегацияларынын Стамбулдагы сүйлөшүүлөрүнө келди. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Түрк мамлекетинин башчысы делегациялардын алдында сүйлөгөн сөзүндө Москва менен Киевдин ортосундагы азыркы конфликттин мындан ары да уланышы эч кимге пайдалуу эмес деп билдирди. Ал тараптардын сүйлөшүүлөрүнүн реалдуу натыйжаларына мезгил келип жеткенин баса белгиледи. Эрдоган ошондой эле Украинадагы кырдаал орус жана украин тараптын коңшусу жана досу болгон Туркияны катуу капалантып жатканын кошумчалады. Ал делегацияларды ок атышууну токтотууну макулдашууга чакырды. Түрк президенти белгилегендей Анкара сүйлөшүү процессин жөнөкөйлөтүү үчүн бардык колдоо көрсөтүүгө даяр. Белгилей кетсек, буга чейин Стамбулда Орусия менен Украинанын сүйлөшүүлөрү башталар алдында коопсуздук чараларын күчөткөнү белгилүү болгон. Долмабахачедеги президенттик резиденцияга Орусия менен Украинанын делегация мүчөлөрүнүн келиши учурунда коопсуздук кызматтары көчөлөрдү тосушу күтүлүүдө. Москва менен Киевдин сүйлөшүүлөрү Орусиянын Украинадагы атайын операциясы башталгандан 3 күн өткөндөн кийин 27 февралда башталган. Эске салсак, Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режимин басмырлоосуна, геноцидине кабылып келгендерди коргоо жана бул үчүн Украинаны демилитаризация жана денацификация жасап жана Донбасстагы жай жашоочулардын канына забын болгондорду аскер сотуна берип, жоопкерчиликке тартуу пландалып жатат деп айткан. Орусия анын куралдуу күчтөрү аскерий соккуларды Украинанын аскердик инфраструктурасы менен күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын билдирет. Орусиянын колдоосу менен ДЕР жана ЛЕР топтору да өз аракеттерин улантууда. Путин Украинаны оккупациялоо туурасында кеп жок экенин айтат. Садыр Нуркожоевич айкөлүү адам болгон үчүн Атамбаевдин балдары депутат болуп олтурат. Мындай пикирин Жаңыл Абдылдаев өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыкты. Садыр Нуркожоевич Алмазбек Атамбаевден өч алып жатат деп кыйгыргандарга жооп. Убагында Садыр Нуркожоевичти жөн эле жаткан жеринен каматып, балдарын уруп, сабап кордук көргөзүп жатканда кайда элеңер? Садыр Нуркожоевичтин айкүлдүгүнөн Атамбаевдин балдары депутат болуп жатышпайбы? Баласы жазып чыгыптыр, атамды кордошуптур, тизеси сыйрылыптыр деп. Садыр Жапаровдун атасы каза болуп жүрөгү сыйрылып турганда Садыр Нуркожоевичти атасын акыркы сапарга узатууга бир ууч топо салуусуна уруксат бердирбей койбоду беле? Уялбай атамдын тизеси сыйрылыптыр дейт. Садыр Нуркожоевич айкөлүү адам үчүн Атамбаевдин балдары депутат болуп олтурушат деп жазган ал. Эске салсак, 23 мартта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди 1 май райондук сотко алып келишип, бирок ал автоунаадан чыгуудан баш тарткан. Анын жактоочусу Атамбаевди номер 47 абактагы камерадан футболкачан жана ички кийимчени күчтөө алып чыгышып, күзөтүп жеткире тургандарга тапшырышканын айткан. 15 мартта жогорку сот мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди Кримтөбөл Азиз Батукаевдин иши боюнча 11 жылга эркинен ажыраткан. Буга чейинки сот өкүмүн күчүндө калтырган чечим чыгарган. 1 май райондук соту 2020 жылдын июнь айында Атамбаевди ал иш боюнча 11 жыл 2 айга кескен. Башкы шаардык соту 1 айдан кийин райондук соттун чечимин күчүндө калтырган. Президент Садыр Жапаровдун карындашы Лаззат Нуркожоева унаасын туура эмес токтоткону үчүн 1000 сом айыпка жыгылды. Бул тууралуу Бишкектин кайгыл милициясынын басма сөз кызматы 27 мартта кабарлады. Ошол эле учурда айдоочу айым өзүнүн маданияттуулугун көрсөтүп, кайгыл кызматкерлерине ыраазычылыгын билдирди деп билдиришти мекемеден. Буга чейин калаадагы 5-кичи районунун тургундары Нуркожоева унаасын тротуардын үстүнө токтотконуна нааразы болушкан. Лаззат Нуркожоева Дөөлөтбек Жапаровдун Садыр Жапаровдун инесинин кызы. Нуркожоева президенттин тууганы экенинен тышкары өткөн жылы бийлик алмашкандан кийин декабрда Кыргызстан сулусу 2020 жылдын сынагында жеңүүчү болуп таанылган. Конкурстун уюштуруучусу Рыскул Намазбекова Спутник Кыргызстанга курган маегинде сынакка кастинг 2020 жылдын сентябрь айында тагыраагы өлкөдө бийлик алмашканга чейин эле өткөнүн айтып берген. Кыргызстан сулусу 2020 жылдын конкурсунда жеңгени үчүн байге катары Нуркожоева BMW X5 унаасын алган. Кара Суу районунун мурдагы акими Тилек Матраимов Ош газ ишканасынын директорунун орун басары болуп дайындалды.
Бул тууралуу 24 KG агенттигине өздүк булагы билдирди. Алдын ала маалыматтар боюнча Тилек Матраимовду бул кызматка дайындоо боюнча буйрукка бир нече күн мурун кол коюлган. Эске салсак, Тилек Матраимов 2020 жылдын 7 октябрында кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасынын мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылган учурда кармалган. Ош шаардык соту аны 1 айга тергөө амалдарынын мөөнөтүнө камакка алуу чечимин чыгарган. Бирок кийинчерээк Матраимов үй камагына чыгарылган. Андан кийин сот ага 220 000 сом айып пул салган.